Алейкум, аппак ар эл, акчага ар намысын сатпаган эл. Алтын баштың ийип сизге салам бердик, акыйкаттың арубак жактаган эл. Эй, бир башында үч төрттөн жумушу бар, бир датынып үйүндө жатпаган эл. Бирин тартса бирине жеткизе албай, бириникин бирине чаптаган эл. Төбө менен жер казып эмгектенип, тойдон тойго кошумчалап каттаган эл. 10-15 миң айлык алып бир ай иштеп, 30 миңин квартирага сарптаган эл. Өзүнүн өлкөсүндө жашап туруп, өзүнө бир сотук жер ашпаган эл. Ошентсе даң өзүнүн жанын дайым өзү багып, өкмөттүн эшигин какпаган эл. Аким менен акыны катар турса, алды менен акынын мактаган эл. Элибиздин эркелериң ушулар деп, эч качан эч кимисин какпаган эл. Айтыш десең ичкен ашын жерге таштап, ал тургай театрга батпаган эл. Кайра дагы айтышты койгула деп, эшиктен билет издеп таппаган эл. Тец жарылып суук болуп эй жатса дагы, төлөнөрүн үшүтпөй сактаган эл. Айтышта бүгүн мени ыроолоду, айтышпапмын кыздар менен жылоогону. Изин суутпай жуп болуп турчуң элең, Изат Нурай кыздардын филологу. Качандагың айтышат деп кыздар менен, калкымдын күч болуптур суроолору. Жаңы жылда жапжаңы кыз туш болуптур, жан дүйнөмдү бүгүн кызыр жылоолоду. Ак халатчан кыз менен бир чыкканда, автоматтын бошобосун буроолору. Акушерка кыз менен эй бир айтышсын, айтыштын мага окшогон ырологу. Алакан чапканың дем кубат экен, акындык бизге калган мурас экен. Жолу болбос жигиттин табалдынан жолборус чыгат деген ырас экен. Айтыштагы жубумду көрдүңүздөр, ак халатчан акушерка врач экен. Арыктабай жүрө берсең эй, акыр бир күн алдыңан акушерка чыгат экен. Эми жакшылап сүрөттөйүн сени бекем, Баткен сенин туулган жериң экен, бапестеп баккан баатыр элиң экен. Эй, тамшандарган менмен деген жигиттерди тал чыбыктай ийилген белиң экен. Али кече бойдок жүргөн бул миң бара, аңчыга жолук элек элик экен. Бүлк-бүлк этип араң гана кыймылдайт го, бүлдүркөндөй кыпкызыл эрин экен. Баткендин сулуу кызын берип Кудай, багыңды бир сынайын деди бекен. Эй, жүрөр чишип кетпейлибиң өрүк зарга, жүрөгүмө катайын сени бекем. Кыздар менен айтышкан аябай оор, эркек менен айтышкан жеңил экен. Баткендин сулуу кызын берип Кудай, багыңды бир сынайын деди бекен. Карашыт шилекейдин эй чуруп турган, карачы как бол эле көрүк экен. Ай бала ары тургун дебес экен, аппак жүзүң ак куунун элес экен. Жапжашыл кийип келген көйнөгү да жаштыктын бир элесин берет экен. Бүлкүлдөп бышып турган бул өрүктү бүкүлү жутуп ийгиң келет экен. Баткендин сага окшогон, эй, өрүктөрүн бапештер эми эч качан жебес экен. Жуткум келет деп бүгүлү жулкунуп кезек бат бердиң. Томпойгон Мамбет айтышка тойбостон неге ач келдиң? Шандага ярык жигиттей тим эле сахнага шашылып чуркап бат келдиң. Эркектерге жуп болбой, мендей эркек кызга бап келдиң. Эми бар элге бүгүн сайрасын баатыр кызы Баткендин. Талкалатпай жеримди, таш менен коргоп элимди, мен тежиктерге тап бердим. Баатыр облус аталган сиздерге Баткенден салам ап келдим, эй, Баткенден салам ап келдим. Пай пайлатып сүйлөдүң тим эле падышасындай дүйнөнүн. Элирип көпкө сүйлөдүң тим эле ээси сендей дүйнөнүн. Өрүктү сорттоп жүргөндөй өзгөчө чыкты сүйлөмүң. Өлөрчө жеп жүргөн мен бул өрүктүн не бир түрлөрүн. Баткендин жемдеп өрүгүн башыңа бале үйбөгүн. Ал дагы айткан сөзүңө ачуусу келер үйдөгүң. Эки тоо чөбүн эңсеген текедей болуп Мамбетим. Өрүк эмес, өрүк какта жок, өзөрүп ачка жүрбөгүн, эй, өзөрүп ачка жүрбөгүн. Өрүк зарда Мамбетим, өзүң менен жүрө албайм. Каалаганым сендейсиң, какшанып айткан кебиңдин калп же чынын биле албайм. Себеби өткөндө бир айтышта жүрөгүм сендик Нурай деп жүткүнүп жүрдүң өбөктөй. Алдагыдай кептерди анан ак кызга айттың көп өтпөй. Бул сүйгөн жары болсо да суктанып кыз көрсө эле сүйкөнүп өтөт жөн өтпөй. Хамелеону жигиттин характериң бөлөктөй, өзгөрө бербей анчалык, өзгөрүлгөн желектей, эй, өзгөрүлгөн желектей. Ал ырас макем айткандай акушерка кесибим. Жан дүйнөм ырга жакында жаба албайм өнөр эшигин. Бүгүн тең тайлашып көрөйүн терметип ойдун бешигин. Кудайым мага жуп кылды курсактуу акын семизин. Эгерде сенин ордуңда эки кат аял келгенде эрегишип айтышпай баланын төрөтмөк экем эгизин, эй, төрөтмөк экем эгизин. Келиштирем мактасам кайра кекетесиң го чырагым. Акын болсоң миң бараң анда айтышууга чыдагын. Ой, текедейбиң эмне дейт, теңимдин болуп боюндан ансыз да теке сасып турамын. Жалынып ой кирбе макелеба, миң бара жапырып кирсем, эй, кулагым. Семизсиң дейбиң, эмне дейт бул сезимди козгоп жаңы кыз? Эйди. Албеттең арык эмесмин, калкым, толуктугум анык иш. Ушу курсакка жооп берип жатыба, кудайга жетти зарыбыз. Жарыгым, сен даңырдадың жадап бүттү бул сөздөн, а жашыбыз менен карыбыз. Ой, кудай үчүн, туугандар, бул теманы келгиле, бүгүн жабалычы баарыбыз. Анан эгиз төрөтөм деп айтат, жулушпай анда биз менен жумушуңузга барыңыз. Сен какшанып жүрсөң, бул жакта канча аял калды кароосуз, каканагы жарылып. Толготуп талай келиндер, а сизди тосууда чиркин зарыгып. Ансыз да чиркин ал жактан далайлар ал жалга кетти кабылып. Жоопкерчиликсиз айынан жолдору кетти жабылып. Көптөрүң, эй, кетип төрөттөн, койчу көбөйбөй жатат ий саны. Ой, өрүк каксыз калба дейт, мен андан өнөкө келет кеңешким. Өз туулган жеримден рас өрүктүн көбүн жеп өстүм. Сендей баарынан турган жогору, сендей Баткендин чиркин өрүгүнө башкалар кимдери теңешсин? Анан элдердин кагын жегизип, мени эл аман болгун дебессиң. Өрүк кагой көрсө жей берген, миң бара мен өзүңдүн акаң эмесмин. Эмиң өзгөрөсүңөр дейт желектей, өзүңөң калкан не дейин? Бул бойдок кызда, туугандар да түшүнбөйт сөздүн тереңин. Эркектер кандай болорун да бир аз элиме ырдап берейин. Эйди. Темселеп биз эркектер чиркин тетири деле баспайбыз. Үңкүйүп кабак чытпасаңар, үйүбүздөн качпайбыз. Ушу тилиңер узун айынан кээде тик карап үйдө жатпайбыз. Башыбызга эле чыкпасаңыздар, башкалардын эшигин да батынып барып какпайбыз. Жанымда бизди койсоңор, жан берип сала жаздайбыз. Жыпар жыт чачып турсаңар, биз жытыңар эле мастайбыз. Айлык тийген кезде эле биз анча мынча наздайбыз. Туйгузбай бөлүп жартысына туугандарга сарптайбыз. Билгендерге эркектер бийикпиз, тобуз аскарбыз. Билбегендерге эркектер койчу бир атым менен ойнашпайбыз. Балыкка барат мамбетим, балтайтып алып май бетин. Алыра салып жүрөсүн айтыштын далай байгесин. Өтүккө жетпей жүрчү элең, азыр өргөлүү болгон бай кезиң. Көргөнмүн сени башында, көтөрүм болчу тай кезиң. Көпчүлүктүн көзүнө сүйкүмдүү эли ал кезиң. Өзүң айтып берсеңчи, өзүңө жагат кай кезиң, эй, өзүңө жагат кай кезиң? Дартыңа даба издесең, дарыгерге барасың. Даттанып жүргөн ооруңан дарыланып аласың. Апа кеңди төрөткөн Мамбет акушердин колунан аман калган баласын, эй, аман калган баласын. Эчен деген ооруну эмдеп жүргөн дарыгер, өзүм дебей күн түнү элдеп жүргөн дарыгер, текшелге кылып кызматты тердеп жүргөн дарыгер, ден соолуктун сакчысы сен деп жүргөн дарыгер, эки жеңин түрүнүп, эртели кечке жүгүрүп, эл ичинде бар болсун эмгектенген дарыгер, эй, эмгектенген дарыгер. Токтобой Мамбет даттанып, топ элге ырдап жатасыз. Аялдын тили узун деп арманга мынча батасыз. Актана бербей анчалык, айтсаңчы кепти катасыз. Арбын иш кылып аялдар арабасын турмушту алдыга сүйрөп жатабыз. Ашынып кетпей эрлердей азапты ичке батабыз. Анан эркелетип баладай эрди да кошо багабыз. Аял жакшы, эр жакшы, ак сөз ушул катасыз. Жаманын ичке жашырып, жакшысын ишке ашырып, кан манас кылган манасты канекейдей апабыз, эй, канекейдей апабыз. Уул кызыңды өстүрүп, урпагыңды уладың. Ушуну менен токтобой, ушундан ары улагын. Баатыр ата болгунча патыр атар убагың. Байбичеңди жетелеп, больницама алып келсең, баш багып калса балаңар, башында өзүм турамын, эй, башында өзүм турамын. Канчаң ачуу айтсаң да сөзүң жагат, карагаттай жайнаган көзүң жагат. Амбицияга алдырып айтышсаң да арыбак, сендик мага сезим жагат. Кай кезиң жагат деп сен суроо салдың, казыркы кез албеттең эсимди алат. Апакемдин койнундан, эй, эркин жаткан акушерге жолук элек кезим жагат. Азыр сага мындай сөз айтуу эрте гүлүм, салмагын сезмейинче тертөгүнүн. Сенден мындай сөз чыгат деп ишенбеймин сага бирөө ушактаптыр көрсө гүлүм. Саясатка айлансаң сен бирөөнү сарсана тартарың чын эрте бүгүн. Эй, сасыган өтүгүңдөн айланам деп сагынасың бир күнү эрке күнүн. Силерге мен актанып не кыламын, сеники чын дейинчи эрке гүлүм. Эркекмин деп эмнеге, эй, мактанамын, бир кыздын көтөрбөсөм эркелигин. Кандай жооп айтсаң дагы өзүң билдиң, халкыңа жүрөгүңдү сезиндирдиң. Ошентсе да сага бир ыр арнайын, калганын не кылсаң да өзүң билгин, ай. Жаным деп мин барам, жаным деп мин барам, жанып күйүп барам, ашык болду сага айтыштагы балаң. Кайда жүрсөң дагы аман жүргүн аман, айланайын миң барам. Миң бара, миң бара, айтыштагың издегеним сен гана, сен гана. Бото көзүм, жодур көзүм, бери кара, элирип, Элигип Эйде. ырдап жатсам мен өзүңө берилип, а сен болсо карабайсың эрилип. Ай, не кыласың Баткенде, алып калам Бишкекке. Жүгөрүнү мака дейт, байке дебей ака дейт, көздөрүңөн айланам миң барам. Вай, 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 азилдешип сүйлөшкөн, акаң үйгө жүр дешкен, тилдериңен айланам, жигерлерим. Вай, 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 жаным дептиң барам, жанып күйүп барам. Ашык болду сага айтыштагы балаң, кайда жүрсөң дагы аман жүргүн, аман, айланайын миң барам. Обонуң менен Мамбетим ортону алат экенсиң. Айткан сөзүң алтындай, акындардан чеченсиң. Тамшандырган ыр менен тарыхта калар бекенсиң. Талпына берген, Мамбетим, талабыңа жетерсиң. Мени деп өпкөңдү чаппа анчалык, кой, үкө, кой, кой, үкө, кой, өзүмдүн үкөм экенсиң, ай, өзүмдүн үкөм экенсиң. Кымбаттуу элим, уктуңар, кызыңар менен балаңы, акушерка кызыңдын акын болуу талабы. Көңкелге ырым төксөн деп көп тартты кызың санааны. Бүгүн болушунча ыр төктүм, болсом да акын чабалы. Көсөм эл, менде арман жок, кызыңдын көңүңөн чыкса жамагың, эй, көңүңөн чыкса жамагың.